Тахвир сүрөсү. Бул сөздүн кыргызча мааниси ороо дегенди билдирет. Меккеде түшүрүлгөн сүрө 29 аяттан турат. Мээримдүү, ырайымдуу Аллахтын аты менен. Күн өчүп оролгондо, жылдыздар төгүлгөн кезде, тоолор сүрүлүп тозуганда, 10 айлык баласын курсагында көтөргөн төөлөр кароосуз калганда, түшүндүрмө 10 айлык бооз инген арабтар үчүн төө эң кымбат уна, а мына туйт деп күтүп жаткан төө андан бетер кымбат уна. Жырткычтар топтолуп жыйылганда, деңиздер от болуп жагылганда, жандар денелерге кошулганда, тирүүлөй көмүлгөн наристе кыздар суралганда, кайсы күнөөсү үчүн исламга чейинки араб мушриктери наристе кыздарды жерге тирүүлөй көмүшкөн, ушул тууралуу сөз болууда. Кайсы күнөөсү үчүн өлтүрүлгөн, амалдар жазылган барактар ачылып коюлганда, асман сыйрылганда, тозок катуу кызытылганда, беш жакындатылганда, мына ошондо ар бир жан өзү эмне алып келгенин даярдалганын анык билет. Жок жылдыздарга ант, жашынма жылдызга, кээде көрүнүп кээде көрүнбөгөн жылдызга деген мааниде. Караңгылыгы келип кеткен түнгө ант, агарып аткан таңга ант. Бул чынында улук элчинин Жабраилдин айткандары. Ал арыштын ээсинин алдында күч кубаттуу жана мартабалуу. Жабраил алейхиссалам тууралуу сөз болууда. Ал башы ийилген ишенимдүү, башка периштелер ага баш ийет деген мааниде. Эй инсандар, силердин жаныңардагы Мухаммед алейхиссалам жинди эмес. Ал аны Жабраилди асмандын ачык мейкиндигинде көргөн эле. Ал Мухаммед алейхиссалам кайыпка Аллахтан келген кабарларды таратууда ичи тардык кылбайт. Жана да бул Куран куулган шайтандын сөзү эмес. Силер кайда баратасыңар? Акыйкатта Куран бул бүт ааламдар үчүн, адамдарга дагы, жиндерге дагы эскертме, силерден туура жол менен жүрүүнү каалагандар үчүн. Бирок силер ааламдардын эгеси Аллах кааламайынча эч нерсени каалай албайсыңар.